Өш менен Чолпон Ата шаарында көчмөндөр оюндары балдар аралымында аттуу 16-чы республикалык фестиваль башталды. Бул маданий иш-чарага республиканын ар бир облусунан жана коңшу Казакстандан улуттук оюндарды мыкты билген чебер окуучулар, ийримдин тарбиялануучулар катышты. Көчмөндөр оюндары балдар аламында деп, бул биздин темабыз, бул биринчи жолу өткөрүп жатабыз. Балдардын жана өспүрүмдөр улуттук сейтек борбору Кыргыз Республикасынын президентинин улуттук нарктуулук боюнча концепциясынын негизинде ушул фестивалдын биз темасын коюп, быйыл ушуну баштадык. Улуттук оюндар эң баалуу жана кыргыз элинин унутулгус, ошондой эле оюндар аркылуу балдарды бир кандай десем, нарктуулукка, адеп насилге, адеп ахлактыкка тарбиялоо максатында өтүп жатат. Бардык биздин республиканын 7 облусунан келген жана боордош калкыбыз Казакстандан келген коллектив спорт улуттук оюндар боюнча унутта калып бара жаткан илгерки ата-бабаларыбыз ойногон оюндардын көрсөтмө оюндары болот. Биз аларга балдарга таанышуу иретинде ошону көрсөтүп жатабыз. Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги балдардын жана өспүрүмдөрдүн улуттук сейтек борбору Жалал Абад мамлекеттик университетинин колдоосу менен ишке ашып жаткан фестивалдын башкы максаты маданий мурастарды сактоо жана жайылтууну, балдардын жана жаштардын чыгармачылыгын өнүктүрүү болуп саналат. Фестивалдын ачылыш аземинде Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин өкүлү өзү катышып, балдарды куттуктады. Республикалык балдардын чыгармачылык фестивалынын алкагында өтүп жаткан биринчи 2024 жылы биринчи ирет өтүп жаткан көчмөндөр оюндары балдар ааламында фестивалдын ачылышы менен сиздерди чын жүрөктөн куттуктайм. Балдардын улуттук нарк, насил аркылуу, адеп ахлак аркылуу өздөрүнүн ички сезимдерин, аң сезимин өстүрүү менен бирге өздөрүнүн көндүмдөрүн өнүктүрүүгө чоң багыт берип, жакшы кандайдыр бир кошумча колдоолорду көрсөтүп жатат. Ошону менен бирге сиздер балдар барыңарга ушу келечектин ээси болгон сиздерге ден соолук каалайм. Көчмөндөр оюндары балдар ааламында аттуу 16-чы республикалык фестивалдын ачылыш аземи ынтымак эс алуу жайында болуп, сейтек балдар борборунун тарбиялануучулары жана ошондой эле Казакстандан келген таланттуу балдар өнөрлөрүн тартуулашты. Азырсын, сол орайда бар айласын. Кайырлы күн, құрметті Кыргыз халқы. Сіздерді Алматы қаласы білім басқармасы номер 6 оқушылар үйінен район вокалдық ансамблі бүгінгі сіздердің керемет мына көшпенді ойындар, ұлттық ойындардың, балаларға арналған ойындардың осындай жаңарып жатқанына қуаныштымыз. Сіздерге келгенімізге қуаныштымыз. Үлкен алғыс айтқым келеді Кыргыз Республикасының мемлекеттік білім басқармасына, оның ішінде сейтек балалар орталығына, Ирина Камантулаевнаға да үлкен алғыс білдіремін. Бәрі бізге ұқсас қой, қанымыз бір, ата дәстүріміз, ойындарымыз барлығы бір. Міне кешеден бастап бізді сондай құшақ жайып қарсы алып жатыр. Үлкен рахмет. Көчмөндөр оюндары балдар ааламында аттуу фестивалдын жүрүшүндө таланттуу балдар кол өнөрчүлүк жана сүрөт тартуу боюнча дагы өнөрлөрүн тартуулашат. Балдардын жана өспүрүмдөрдүн улуттук сейтек борбору уюштурган фестиваль ар бир катышуучуга көз ирбемдерди тартуулап, достукту жана ынтымакты даңазалап келет.